Өзгөрүү. Өзгөрүү бул коркунучтуу эмес. Канчалык ыңгайлуу отурсаң да, бир аздан кийин баары бир бутуң уюп калат. Отурган калыбыңды өзгөртөсүң. Антпесе буту колуң уктап калмак же жаның таш болуп катып калаар беле. Өмүрдө да ошондой. Өзгөрүү керемет кубулуш. Ар дайым калыбыңды өзгөртүүгө дайын бол. Өзгөрүү деген өмүрдүн өзү. Бул табигый кубулуш. Менимче, өмүрдө бир калыпта катып калуу табигаттын кубулушуна каршылашуу сыяктанат. Балга түшкөн чымындай болуунун эмнеси жакшы? Өмүрдө туруктуу эч нерсе жок. Болгону өткөндүн тажрыйбасына сүйөнүп өмүр сүрүү керек. Дал азыркы саат менен дем алып, өмүрдөн рахат ал. Эң башкысы, калыбыңды түрлөн. Каалаган нерсеңи жасап көр. Эч нерседен коркпо. Алдыга карай умтул. Элдин сөзүнөн коркпо, чөгөлөбө. Өзгөрүү коркунучтуу эмес.